Манас Эркулулу менен Азимжон Тажалиевтин ортосундагы беттеш. Өзбекстандык спортчу 23 жашта, бойунун узундугу 175 сантиметр, салмагы 66 килограмм. Кармаш уруш боюнча Өзбекстандын чемпиону жана Ахмат мына ошол спорттук клубуна машыгып келет. Надир Кадыров машыктыруучусу болгон спортчу буга чейин профессионалдык рингде беттеш өткөргөн эмес. Ал эми анын каршылашы кыргызстандык Манас Эркулулу. Анын ушул салмагы 66 килограмм, бойунун узундугу 170 сантиметр, 5 жолку ушул Кыргыз Республикасынын грэплинг боюнча чемпиону жана грэплинг боюнча дүйнө чемпиондугунун ушул байгелүү орнунун ээси, грэплинг боюнча спорт чебери Fighter Cage ушул спорт клубунда Кенжебек Чекировтун колунда машыгууларды өткөргөн Манас Эркулулунун ушул кайманаты Айкөл экенин дагы эсиңиздерге салабыз жана мынтип өзбекстандык спортчуну толугу менен бурчка такап алып андан аркы өзүнүн аракеттерин көрүүгө дагы Манас Эркулулу умтулат. Манас Эркулулуна каршылык көрсөтүүдө Азимжан Тожалиев кандай аракеттерди көрсөтөт жана Тожалиевтин каршылыгында байкайбыз. Азырынча толугу менен беттешти Манас Эркулулу. Өз көзөмөлүн алууга умтулат жана анын аракеттери толугу менен ишке ашат. Грэплинги дагы мына ошол чыныгы мыкты экенин билебиз жана мынтип кубаттуу сокку артынан сокку жаадырат. Ал эми Азымжан Тожиев кандай аракеттерди көрө алат? Жок, беттеш токтолот жана албетте мынтип Манас Эркулулу өтө бир кооз, өтө бир керемет жеңишке жетет. Дагы биз Айкөл деген ушул кайманаттын ээси болгон спортчуну жеңиши менен чындыгында куттуктайбыз. Өзгөчө жеңиш бул жерде Азамат ушул Азимжон Тожалиев өзүнүн тажалдыгын дагы көрсөтө алган жок. Ал эми Манас Эркулулу чыныгы эле ушул өзүнүн атын жөн жерден көтөрүп жүргөн жок десек да болот. Айтор анын Айкөл деген ушул кайманатында дагы бар. Манас Айкөл деген сыяктуу дагы ушул кайманатты алып жүрүп десек болот. Ал эми өзбекстандык спортчуга ушул кийинки беттештеринде дагы ийгиликтерди каалайбыз. Манас Эркулулу дагы бир жеңиш менен куттуктайбыз жана спортчуларды мынтип достук кучакташуусунан кийин биз кийинки